суроо үчүн Козоев Алишер Хабибулловичти. Чоң рахмат, Марлен Абдрахманович, саламатсыздарбы коллегалар, урматтуу Искендер Кубатович. Кечээ күнү бул мыйзам долбоорун комитет жыйынында да талкуулаганбыз. Бул эми керектүү мыйзам долбооруңуздарды колдойбуз. Себеби ушундай бир реформага, жаңыланууга өтүшүбүз керек. Мен айтайын дегеним бул мыйзамдан сырткары бир-эки тактоо иретинде бүгүнкү күндө бул сунуш катары өзүңүздөр деле жазып алсаңыздар болот. Мисалы, эми атыңыздар аталып тургандай эле өзгөчө кырдаалдар болгондо, район аралык же болбосо айыл аралык бир көпүрөлөр мындай кокусунан урап калган учурда сиздер карайсыздар да эми ошол тармак, туурабы? Өзгөчө кырдаалдар катталса карайбыз, болбосо биз корутунду беребиз. Себеби мындайда азыркы күндө Кара Суу районунун Жоош айыл өкмөтү менен Ала Тоо айыл өкмөтүнүн бириктирген жол бар. Ал жерде ошол эле Кумарык айылы, Агартуу, Кайрат айылдарын аралап өтөт ошол жол. Бүгүнкү күндө Ош Кара Суу жолу толук реконструкция болуп, эми баягы шаардыктар Ош шаарынан Кара Суу базарына барган көпчүлүк ошол жол менен каттап жүргөн, азыр мен атап кеткен жол менен. Бүгүнкү күндө ошол жердеги көпүрө урап жабык турат. Буга чейин биздин жарандардан келген кайрылууну эскертүү иретинде ушуну бир реконструкция кылсак деп бир ай алдын айтылган, бирок мындай толук кандуу көңүл бурулбай калган. Бүгүнкү күндө ошол көпүрө урап түшүп, жабык турат жол. Ошону эми сиздер өзүңүздөр барып бир корутунду берип, же болбосо бир Минтранс менен биргеликте эми туура түшүнүш керек. Минтранс деле азыр бат эле сиздердей мындай мүмкүнчүлүк жок экен да аларда. Титулга кириш керек, дагы башка бир топ болуп эми бир 3 ай 6 ай кетсе жарандарыбыз кыйналып атат. Ошондуктан сиздер өз көзөмөлүңүзгө алып, өзүңүздөрдүн ошол областтык, райондук жетекчиликтерди жөнөтүп, мүмкүн болсо ошол курулушун өзүңүздөр эле колуңуздарга алып туруп жасап берсеңиздер жакшы болмок. Эми ошол жерде көпүрө түшүп кеткен эми өзгөчө кырдаал да эми. Астынан суу өтөт. Суу өткөн жерден суу жеп көпүрөнү урап атат. Ошону бир көңүлүңүзгө алып коюңуз, сураныч. Рахмат. Жарайт.